Нервти тынчтандырып, эс алдыруучу медитация. Саламатсыздарбы, урматтуу менин YouTube каналымдын катталуучулары! Сиздер менен мен, Толкунай. Күн сайын эртең менен менин YouTube каналымда сиздер үчүн көптөгөн маалыматтар, сабактар жана практикалар, техникалар, проработкалар, медитациялар тынбай берилип турат. Болгону бат баттан менин каналыма кирип туруңуздар. Андан сырткары мен сиздерди «Бакытка карай 100 кадам» китебин алып иштөөңүздөрдү сунуш кыламын. Себеби азыркы учурдун талабы ар бир адам өзүнүн үстүнөн контроль кылып, өзүнүн үстүнөн гана иштөө болуп жатат. Мындайча айтканда, башка адамдарды эч качан өзгөртө албайсың, бирок өзүңдү гана өзгөрт деген девиз азыркы учурда аябай катуу иштеп жатат. Ошондуктан мен сиздерди жеке курсумда күтөмүн. Ошону менен биргеликте YouTube каналымда дагы тынбастан сиздерге керектүү темаларды алып чыгып турамын. Бүгүнкү медитациябыз нервти тынчтандырып, эс алдыруучу медитация деп аталат. Бул медитацияны сиздерге сунуштардын алдында аябай көп изилдеп чыктым. Себеби бул медитацияны Американын президенти көптөгөн иш чараларда жана ар түрдүү көйгөйлөрдү жеңил басып өтүү үчүн аткарат деп окуп калдым. Демек, ушунчалык чоң адам ушул медитацияны аткарып жаткан болсо, а мен кыргызчага которуп, кыргыздын айымдарына сунуштаганым туура болот деп эсептедим. Эгерде денеңиз чарчаган болсо, эгерде нервтериңиз чарчаган болсо, ойлоруңуз башаламандыкта болуп жатса, бул медитация сизге эң сонун жардамчы болуп берет. Адаттагыдай эле ыңгайлуу абалда олтурабыз. Дем алабыз. Дем чыгарабыз. Дем алабыз. Дем чыгарабыз. Дем алабыз. Дем чыгарабыз. Белдерди түздөйбүз. Осанканы түздөйбүз. Колдорду бош кармайбыз. Азыр болсо ойлоруңуздун баарын бир гана дем алууга бурабыз. Демек, баштадык. 1 дем алабыз. Дем чыгарабыз. Дем алабыз. Дем чыгарабыз. Курсакты бошотобуз. Мүмкүн болушунча жай баракат, терең-терең дем алабыз. Дем алып жаткан учурда абаны курсакка чогултуп, топтоп, акырындык менен кайрадан чыгарабыз. Эң жакшы. Дем алууну жай баракат уланта бериңиз. Курсагыбызды бошотобуз. Мүмкүн болушунча денебиз менен сезип аткарабыз. Билесизби, медитация бул көңүлдү бир жерге чогултуу, ойлорду бир жерге чогултуу болуп саналат. Ошондуктан азыр көңүлүңүздү эң биринчи кезекте белиңизге буруңуз. Булчуңдарыңыз бош болуп туруш керек. Денеңиздин булчуңдары бүтүндөй бошошуш керек. Денеңиз жеңил болуп, каалаган жерге учуп бара ала тургандай өзүңүздү жеңил сезиңиз. Эң жакшы. Демек, сиз азыркы учурда денеңиз жеңил болгон болсо, деңиздин жээгине барып калдыңыз. Медитациянын жардамы менен деңиздин жээгинде жай баракат, рахаттанып, эс алып жатасыз. Жеңил, жагымдуу шамал чачтарыңызды, Беттериңизди аймалап жатат. Азыркы учурда бүтүндөй ойлоруңузду денеңизге бурабыз кайрадан. Башыңыздын булчуңдарына. Демек, бул дегени башыбызды болушунча бош кармайбыз, бошотобуз. Муну дем чыгарган учурда башыңыздагы оор, жагымсыз энергияны чыгарып турсаңыз болот. Мисалы, дем алабыз. Дем чыгарып жатканда башыңыздын ичиндеги башаламан ойлор, негатив ойлор, проблемалардын баардыгы чыгып жатат. Кайрадан дем алабыз. Кайрадан дем чыгарганда башыңыздын ичиндеги башаламан кыжаалатчылык, проблемалар, көйгөйлөр баардыгы чыгып баратат. Дем алып жатып, денеңизге гана көңүл буруңуз. Денеңиздин кайсы жеринде жагымсыз оорчулукту сезип жатасыз? Кайсы жер сизге ыңгайсыздыкты жаратып жаткан болсо, ошол жерди дем алып, кайрадан дем чыгарып, сыртка айдап чыгыңыз. Денеңиздеги оорчулуктун баарын чыгарабыз. Кайрадан денеге көңүл бурабыз. Азыр сиздин денеңиз жеңилдеп, бошошуп баратат. Ушунчалык жумшак, жеңил. Бет жаактарыңыздын булчуңдары бошошуп баратат. Оозуңузду бош коюңуз. Оозуңузду бир аз ачык коюңуз. Моюндарды бошотобуз. Жагымдуу жылуу энергия каптап баратат. Желкелерди бошотобуз. Жагымдуу жылуу энергия желкеңизден карай каптап баратат. Эми колдорду бошотобуз. Жылуу энергия колдоруңузга жетти. Курсагыбыздын айланасын бошотобуз. Жылуу энергия курсагыңызды жана жатыныңызды уялап баратат. Жатыныңыз менен сезиңиз. Жылуу энергия. Жагымдуу энергия. Эң сонун. Азыр сиз медитацияга кирип баратасыз. Айланаңыз жагымдуу, жылуу жана жарык нурга бөлөнүп баратат. Сиздин денеңизди бүтүндөй каптап алды. Сиздин денеңизди жарык нур кучагына алып алды. Сизди бул жарык нур кучактап жатат. Денеңиз көпөлөктүн салмагындай жеп-жеңил. Ичиңиздеги тумандардын баарын сыртка айдап, тазалап жатат. Негатив, башаламан ойлордун баарын тамандарыңыздан ары айдап чыгарыңыз. Азыр сиз денеңизден оор ташты алып салгандай ушунчалык жеңил абалда турасыз. Желкеңизден жүктү алгандай ушунчалык жеңил абалда отурасыз. Бул таш эмнени билдирет? Бул жүктөр эмнени билдирет? Демек, тиричиликтин жүгү, турмуштун жүгү, керексиз ойлордун жүгү, кимдир бирөөлөрдүн жашоосунун жоопкерчилигин өз мойнуңузга алгандыктан сизге дагы жүк болуп калат. Демек, бул жүктү азыр сизди курчап турган жарык нур ичиңиздеги жагымсыз нерселердин баарын тазалап айдап жатат. Байкап жатасызбы? Эң сонун. Караңызчы, күн дагы сиздин денеңизди жылуу нурлары менен жылытып жатат, денеңизге жашоонун энергиясын тартуулап жатат. Бүт дүйнө сиздин жашооңузду каалап жаткандай, бүт дүйнө сизге кызмат кылып жатканын сезип жатасызбы? Жүзүңүзгө жеңил жылмаюу алып келиңизчи. Жаратылышка, ааламга, периштелерге жооп кайтарыңыз. Анткени алар сиз үчүн кызмат кылып жатышат. Аларга ыраазычылык иретинде жылмаюу тартуулап коюңуз. Аларга белги бериңиз. Жашоого кайрадан жаралып, тирилип келатканыңызды билдириңиз. Ыраазычылык айтыңыз. Анткени алар сиздин жашашыңызды гана каалайт. Ушул абалыңызда мемиреп, жыргап, денеңизди эс алдырууну улантыңыз. Шашпаңыз. Сиздин денеңиз максаттарга жеткирүүчү автомобиль сыяктуу. Аны чарчатып койбоңуз. Бузулуп калган болсо, бир жерде туруп калышыңыз мүмкүн. Ошондуктан денеңизге дайыма эс алуу тартуулоону унутпаңыз. Сиздер менен мен, Толкунай. Бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Менин каналыма катталганды унутпаңыздар. Ошондой эле бул медитацияны өзүңүзгө жакын курбуларыңызга, апаңызга, жеңеңизге же болбосо бүтүндөй айымдарга бөлүшкөндү унутпаңыз. Сизден мага ошол жардам болсун.